Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Курдук Жолдубаева. Өлкөдө бир апта жаңы жылдык каникул өргүү болду. Ал аптанын ичинде көптөгөн окуялар болду. 2024 жыл кантип башталды? Ашмалтай чыккан бир апта деген теманын алкагында бүгүн эфирибиздин коногу мурдагы акыйкатчы, укук коргоочу Турсунбек Акын агай менен баарлашмакчыбыз. Турсунбек агай, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Жаңы жылыңыздар менен, жаңы жылдарды ылык каалайм. Силердин Next каналына чыгармачылык жигер каалайм. Баардык жакшы аман эсен болгон үйлөрүңөр менен. Аманчылык. Рахмат. Жаңы жылда көрүшөбүз. Агай, мына бүгүн Жогорку Кеңеш конституциялык мыйзам менен кабыл алган тууну баягы салтанаттуу көтөрүү аз эми болуп өттү. Борбордук аянт азыр ошо кыска тасманы көрсөк, анда эн талкууну баштайлы. Макул, макул. Ооба. Туусу көтөрүлсүн. Мына тасмада көрүнүп тургандай эле салтанаттуу аземге Жогорку Кеңештин төрагасы, өкмөт башчы, мамлекеттик катчы жана бир топ депутаттар жана чиновниктер катышты. Эске сала кетсем, ушу 1-январда жаңы туу илинген аянтта, бирок ал ушу бүгүнкү илинген туудан айырмаланып калган да. Президенттин аппаратынын маалымат саясаты бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков социалдык тармактардагы өздүк баракчасында ал вариантты ошо өкмөт токтом менен бекиткен туу деп атаган да. Бул көптөгөн суроолорду, талкууларды жаратты. Ал желек бир аптадан ашуун илинип турду, мына биринен бүгүнкү күнгө чейин, 8-ине чейин. Анан бүгүн мына мынтип мамлекеттик катчы Сүйүмбек Касманбетов ошол 1-январда илинген туу баягы такталбаган туу илинип калганын моюндады да. Эми ошол шалаакылыкка жол бергендер, ошо такталбаган тууну даярдап жашырынып билгендер, туура эмес баягы маалымат таратып манипуляция жасагандар жоопкерчиликке тартылыш керек да. Азыр коомчулукта бул аябай талкууну жаратып атат да. Менин пикиримди сурап атыпбы? Ооба, сиз кошуласызбы ушуларга? Жалпы жөнүнөн баягы туунун кичине тарыхына токтолсом болобу? Айтуудан мурун мен ушуну айтып кетейин, ушул жерди айтып кетейин. Ушул жерди айтып кетсеңиз, андан кийинки суроодан да ошо туунун эмесине токтолоб. Эми бул жерде өлкөдө бизде бир эле бийлик бар. Бардык бийликтин башында президент турат. Президентке биз конституциядан аткаруу бийлигин ушул президенттик бийликти баардыгын ошо президенттин колуна бергенбиз. Ошон үчүн өкмөт дагы, президенттик аппарат дагы, президент дагы бир саясатта бир чечимде болуш керек да. Анан өкмөт өз алдынча жанагындай токтом чыгара калып, ушул Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган туу туурабы, туура эмес бал акыркы да. Ага эч кандай өзгөртүүгө эч кимдин акысы жок. Президент өзгөртө албайт, өкмөт тим более өзгөртө албайт. Аны токтом чыгарып жанагындай ортодо баягы бир эме тийген өзү эң туура эмес. Мына ушул президентти дагы, азыркы бийлик дагы кандайдыр бир деңгээлде сөзгө уятка калтырып атат десек да болот ачык айтып. Мына акыры бүгүн чындык агыйлет бирок сынбайт деп коебу эми? Бул сөз деле туура келбейт, бирок айтып коелу. Акыры ийилди, бирок сынган жок. Баягы парламент тарабынан кабыл алынган туу илинди бүгүн наконецте. Бирок ортодо канча сөз болду, канча сөз жүрүп атат, жаман сөз болуп атат, бийликке сын айтылып атат, бийликке каралоо тийип атат. Ушунун баары кимге керек эле? Бул баягы бийликтин ортосунда, баягы өкмөт менен президенттик аппарат президенттин ортосунда, анан парламенттин ортосунда баягы өз ара макулдашуу, бир позиция, бир саясаттын толук саясаттын, единый саясаттын жоктугунан кабар берет. Ушуну айтсак болот да кыскача. Ал эми жоопкерчиликке булар тартылыш керек деп карайсыз? Ошо эми бир жума мыйзамсыз туу илинип туруп атпайбы? Эми бул сөзсүз түрдө бир чечим кабыл алыш керек да.
соттор деле чечим кабыл туура эмес соттор канча адамдар өлүп кетип атат. Прокуратура туура эмес тергеп атат. Ушул убакка чейин мына алтынчы президент башкарып атат. Бир дагы сот, бир дагы прокурор ошо мыйзаметти жазага тартылган жок да. Анан ошончо мына дагы улана берет. Дагы эле адамдар өлө берет. Жаман айтпай жакшы. Анткени эч ким жоопкерчилик тартылган жок. Сыяктуу эле мына азыр туу боюнча да эгерде эч ким жоопкерчилик тартылбаса мына ушундай бир башкаламандык боло берсе анда дагы эле боло берет анда. Ошон үчүн сөзсүз түрдө бирөөлөр тартылыш керек. Аны эми мен ойлойм мамлекет башчысы чечет өзү деп ойлойм. Сөзсүз түрдө бирөөнү тартат деп ойлойм. Антпесе болбойт а. Биздин өлкөдө тартип болуш керек деп турабы. Doğru. Бир Эми адамга бийлик бергенден кийин ошол адам кесип чыгарыш керек. Ооба. Анан мына негизи эле бул мамлекеттик символду жанагы элдин оюн эсепке албастан өзгөртүү болду деген дагы толкуулар болду. Мынтип башында туура эмес вариантын илип алып кайра бүгүн мындай Жогорку Кеңеш мыйзам менен кабыл алган вариантынын көтөрүлүшү баягы желектин сакралдуулугунун жоголушуна алып келбейби? Эми Бул эми бар беле. сакралдуулугу жоголду деп айтуудан алысмын, бирок ошондой болгондо дагы мына 2 айда 3 айдан бери катуу талкуу болуп атат. Бүт баягы экономикалык социалдык маселелердин баары калды, ошо желек менен баардыгыбыз ошо шугулданып атабыз да, грубо айтканда. Бийлиги дагы, оппозициясы дагы, жарандык коом дагы ушул баарыбыз билген билбегенибиздин баары желек болуп кетти да. Бирок мен айтып коеюн, кундуз карындашым, мен ушу 92-жылы 3 мартта ошол Ак Үйдө ошо желек кабыл алынып атканда депутаттар менен ал кезде депутаттар менен демократтар силер кичинекей болсуңар чогуу отурчубуз. Өзүң деле көрүп калсың. Эми Кадат Акматов, Топчиев, Турналиев, Депардек Шеев, Турсунбакун, Тынчтыкбек Чоротеген ошо баардык демократтар ал кезде депутаттар бизди бөлчү эмес, биз аларды бөлчү эмес, чогуу Ак Үйдүн чоң залында отурчубуз да. Анан желектин кабыл алынышына биз катышканбыз. Мен ортодо Жамилә Кемелевичтин ал киши тирүү турат, мына жанында отурган. Анан ошо 92-жылы 3 мартта кабыл алынган. Анан кабыл алынганда кабыл алынганга чейин бир күн мурунку окуяны айтайын. Чейин 2 мартта биз ушул каза ошол жана туулар боюнча, кеттер боюнча, желек боюнча бүт байынча комиссиянын төрагасы Казат Акматов болчу, КДКнын төрагасы. Анан Казат Акматов болуп биз баардыгыбыз ушу көк туу болсун дегенбиз. Көк асаба деп билесиңер, кыргыз тил. Мына казактар да көк тууну алды. А негизи казак эли мурда болгон эмес, андай болот. Кыргыздан тараган деп бүт тарыхчылар айтып жүрөт. Абай Кунанбаевдин өзүнүн чыгармаларында Абай жолу деген чыгармасында кыргыз деп башталат. Ошон үчүн мына ушул казактардын көк туусу кандай, ушул бул кыргыздардын туусу негизи. Көк туу болгон да. Анан биз көк тууну алалы деп уже даярдап, эскизин алып келип даярдап уже көк тууну алалы деп атканда эле тияктан Раматылык Абсалам Пасаевич баштаган бир топ коммунисттер келип калды. Анан келип атып эле биздин көк тууга жетпей эле ортодо кызыл туу турган экен. Ошо кызыл тууга айланып калышты да. Бир 3 мүнөттө айланып эле анан сүйлөшүп эле ошо чыкпай калышты. Биздин көк тууну карап тобогон жок. Анан эле ушул көк тууну анткени алар баягы коммунисттик партия 70-жылдан ашуун башкарып алар кызыл тууга көнүп калганбы, ушул историясын эле караган жок. Анан ошо кызыл тууну алып чыгабыз деп эле калышты. Анан биз дагы болбой, анан Казат Акматов, анан тияктан Самар Мусаевич чакырдык. Анан Орозбаева Бибир эженин чакырдык. Анан залда анан алар сөз сүйлөп, анан Төлөгөн Касымбеков жазуучубуз чыгып, бул түштүктө деген көк туун деген болбойт. Көк туун жанагы тиги похорон болгондо жамандык болгондо эметет, көк деген бизде туура эмес деп ал чыкты. Анан Самар Мусаевич да ошол кызыл тууну колдоп кетти да. Эми ал баягы Манасбек главный. Анан ушинтип биз жеңилип калганбыз. Бирок көпчүлүк депутаттары 350 депутат көпчүлүк депутаттар добуш болгондон кийин биз баш ийдик да. Көпчүлүккө баш ийип, ошо менен мойнубузду сунуп, кой эми талашпайлы деп баягы демократияны сыйлап, ушинтип ушул кызыл туу туруп калган. Эгерде азыркы президент тууну өзгөртө турган болсо, көрсө ошол киши өзгөртүптүр. Ал жанагы Нурлан Шакиев деген өзгөрткөн туура эмес деген ал киши жөнөкөй эле ортодогу фигура экен. Президент ачык айтты, мен демилген болчу деп. Андай демилге көтөрө турган болсо, көк тууну көтөрүп чыкса, кундуз, анда көпчүлүктөр колдоп кетет деген ой. Мына мен баштап демократиялык күчтөр, көп эле адамдар колдоп кетмейт да. Анан кызыл туунун ичиндеги элементтерди бир гана, тем более азыр нормальный ил албай уят болуп атышат. Анан ичиндеги эмесин баягы чамарагын 3 эмес 4 кылалы, анан тияга күн карамага окшоп калыптыр, анандай сай азыр эмне нормальный турабы, азыр да тескери болуп калды. Ошон үчүн азыр еще хуже болуп калды. Анан ошон үчүн мунун өзү буга бир убакыт коротуп турган нерсе эмес болчу да. Эгер көккө өзгөртө турган болсо, көпчүлүк колдоп кетет элек да. Анан мынтип чала була жар эмес, чебер эмес ботко кылган өзү мына акыры эмне ушуга алып келди да.
Мен ойлойм, бул эң жаман ким совет берген? Эми жанагы советниктер бар, кээ бир советниктер, тиги жанагы көз ачыктарга ишенген советниктер да бар. Жалаң эмелерди кыдыргандар да бар, жана мүзөлөрдү кыдырып, жанагы эме секетпайларды салып, жана козуларды эметип түлөө кылдырган адамдар да бар. Ошол тетиги эмени Каролча куну Манастын Каролча кунусунда казына бар экен деп кастырган дагы советтер жүрөт араларында. Мына ушулардын берген советтери мен ойлойм. Мына ушулар ушундай ишке барды да. Президентти жолдон адаштырды деп ойлойм. Мен ушундай ошон үчүн азыр аянастагы адамдар анан ак үйдөн өмүрү чыкпагандар бар, ушул жерде жүрөт, жалаң кошомат кылгандар. Мына ушулардын берген кеңештерин бар да ушундай нерсе алып келди да. Президентти түз жолдон адаштырды да, чын айтам. Мен пикирим. Негизи муну тууну өзгөртүп, сиз айткандай, өздөрү дагы айткандай, мына жогорку кеңеште дагы айтылды, президент өзү да айтылды, мындай маңыздуу эме кирген жок да өзгөртүүлөрчү. Бул мындай чи айтканда түп тамырынан өзгөргөн жок да туу. Өзгөргөн жок, анан эң кези мына курултай, экинчи курултай өттү. Курултайдын башташында эле туу боюнча жана көлдөн келген карындашыбыз ачык эле айтты, мына эл каршы болуп атат, урматтуу президент, ушул тууну сиз каршы болуңуз, вето коюңуз деп ал киши туунун демилгеси президент экенин билген эмес, ал келди. Анан ушинти баягы кол чапты, курултай тууга каршы экенин көргөндөн кийин президент ошол жерден жөө, мен түшүндүм, мына эл каршы болгондо мен да каршымын деп койгондо баардыгы сонун болот эле да. Жогоруга барбай койду да, элдин пикири менен эсептешпей койду бийлик. Бул туура эмес, бул жакшы алып келбейт, мунун баары угулбай калды. Ушул тууну кабыл алып элдин ою менен эсептешпей деп атпайсызбы? Ушул бир саясий чоң ката болуп калды деп эсептейсизби? Эми мен ойлойм, эми бул деле бул туу деген бул мамлекеттүүлүктүн символдорунун бири да. Туу, герб, президент, туурабы, бул гимн. Буларды деген өзгөртүү үчүн бул деген жөн эле бир отура калып эле бир эки айда өзгөртө турган нерселер эмес. Булар деген туу үчүн өмүр бою өмүрүн сайып коесузбу, туура? Мына Чолпонбай Төлөбердиев ошол желекти алып алып турган дзотко барып атпайбы, туурабы? Мына биздин олимпиадачылардын баары ушул желектин аркасы менен жеңип келип атпайбы, ачыгын айтканда. Ошол тууну көтөрүп анан көзүнөн жаш агып атпайбы, кубанычтын жашы. Ошон үчүн бул деген бул эмоциональный нерсе, бул кыргыз элинин каны менен жаны менен жаралган символдор. Анан буларды жөн эле бир, тем более азыр кээ бир депутаттардын кадыр баркын көрүп атасыз, кандай шайланып келгенин көрүп атабыз, деңгээлин көрүп атабыз. Окугандар, бир калың китеп окугандар бар арасында, бизнесте жүргөндөр. Эми ошолор эмнени түшүнөт? Эчткени билбейт көбү. Мына ошол адамдарга таянып анан өзгөртүү, азыр эмне болуп атат, эмне атабыз? Бул эми конечно президентти сыйлайбыз, президенттин бийлиги чоң, көп иштер жасап атат, бирок деген бул иштерде элдин пикири менен эсептеш керек да. Эсептешпей атпайбы? Мисалы айтып, мына азыр эми ушул эле ушуга чейин токтоп калабы? Токтоп калбайт, бул дагы эле токтоп калбайт, дагы сөз боло берет. Мына азыр кээ бирлер ыр чыгарып атат, кээ бирөө шылдың кылып атат, кээ бирөө пост жазып атат, ушу менен токтоп калбайт экен да, кете берет. Ошо биз жакшы эмес да. Акыркы ушул жаңы жылдын биринчи аптасындагы болуп өткөн окуяларга сара сепсел атпайсызбы? Ошо дагы бир окуяга көңүлүңүздөрдү буруп сизге суроо салсам, ушул соц тармактарда иликтөөчү журналисттер жаңы жылдык каникулда Кыргызстандан Европага жана Мальдив аралдарына жеке учак кеткен жазып чыгышты да. Ким барганы тууралуу божомолдор айтылды. Ал жана президенттин иш башкаруучусу Каныбек Тумбаев Сингапурда эс алып, Мальдив аралдарына да барыш мүмкүн деди да иликтөөчү журналист Болот Темиров. Ал арада Тумбаевдин 5 январда соц тармактарда баягы Бишкектин спорт менен машыгуу залдарынын биринен тартылган видеосу, тасмасы тарады. Азыр ошону көрсөк, андан кийин суроону берейин. Аны мен деле көрдүм. Сингапурда эмне кылып жүрөсүң? Мына келгиле Сингапурда жаңы кыргыз кизи ал ачылды, ушул жерде мына эмне кылып жүрөбүз да? Тебя никто не должен будить каждое утро. Тебя никто не должен просить заниматься спортом, правильно питаться и соблюдать здоровый образ жизни. Никому из людей в этом мире не нужна твоя победа, кроме тебя. Победа нужна только тебе. Турсунбек агай, мына эгер мамлекеттик чиновниктер чет жака эс алып келгени чын болсо, жоопкерчилиги каралышы керекпи? Ошол эле жана каражат маселесин жагынан алып караганда да, мындай жеке менчик учак жалдоо бул кайсы булактардан жүргүзүлдү деген да суроолор туулат да.
Эми Кундуз ачыгын айтайын, мен бул боюнча маалыматты өзүмдөн угуп атам. Жанагы эки жигитти машып атканын кече көргөм, бирок ал Кыргызстанда экен деп ойлогом. Анан Сингапурда экенин билген эмесмин. Жок, Кыргызстанда эле. Кыргызстанда эле экен? Бирок иликтөөчү журналисттер божомолдук барды деп, эки барды деп атат да. Анан эгерде чын эле барганы чын болсо, көпчүлүк каралыш керек. Эми Болоттун чыгарылып кеткени туура эмес. Мен укугу тебеленген деп эсептейм. Аны кууп салганда туура эмес. Баягы жарандыктан ажыратканда туура эмес. Ал боюнча мен атайын айтып жүрөм. Бирок Болоттун жанагындай жазгандарында мен кээ бир жерлерде колдойм деп айта албайм, ачыгын айтайын. Потому что кээ бир жерлерде ал жигитте урдуруу үйү жактары бар да. Анан ошон үчүн мен аны айта албайм. Бирок эгерде чет мамлекетке барган болсо, тайраңдап жүргөнү туура эмес, эгер барган болсо да. Бирок эми аны барды, барган жокпу аны калп эле айта албайм да мен. Билбей туруп айткан бирөөнү күнөө койгон болбойт да. Мен сизден угуп атам азыр. Макул, анда дагы бир маанилүү окуяга өтсөк. Жыл башы ушул бир каргашалуу окуя менен башталды да. Абакта жаткан Арстанбай деген ысым менен белгилүү болгон Арстанбек Абдылдаев каза болду. 5 январда анын жансыз денеси баягы асынып турган абалда номер 31 колониянын ашканасында табылган да. Азыр кыска тасманы көрсөк, андан суроого өтөйүн. Ооба. Бишкекский городской сотто саат 3:00 процесс дайындалган болчу. Атабыз ошол жерден келет, ошол жерден көрүшө аласыңар дегенден биз баягы открытый заседание болот дегенден барсак, конвойлор алып келишкен жок. Именно ошол сот болор күнү 12:00 которуп кетишиптир да. Анан неге которуптур, эмнеге которуп десек, адвокаттар да билбейт да. СИЗОдон 31 колонияга которулганын билишпейт, тергөөчү билбейт, эч ким билбейт, мындай задача мындай эме болуп калды да, загадка болуп калды биз үчүн. Якобы причинасы эмнеге которулду десе, түнчүндө уктай албай басып, баягы переживать этип уктабай жүрөт, ошого котордук дейт. Ал эми эме эмес болуш керек, которчу нерсе эмес болуш керек дейм да. ГКМБ тергөө атат, почему-то ГКМБнын СИЗОсуна эмес, СИЗО номер 1-ге жиберген болуп атат да бул жерде. Якобы ККМБда места жок, тоже мындай көп суроолор бар бул жактан. Родственники будут обращаться с заявлением. Арстанбек Абдылдаевдин туугандары кызмат адамдарын жоопкерчиликке тартуу боюнча арыз берет. Себеби шексин алып камакта жаткан адамды жаза аткаруу кызматынын бир мекемесинен экинчи мекемеге которуу мыйзамда так көрсөтүлгөн. Камакта кармоонун тартиби жана шарттары жөнүндө мыйзамда чектөөлөр жана шектүү кайсы учурда башка убакка которулары жазылган. И согласно этого закона там установлены конкретные ограничения. Мына бул Арстанбек Абдылдаевдин кызы болду, анан жактоочусу Арстанбек Абдылдаевдин өлүмүнүн баягы табышмактуу жагдайларын иликтөө үчүн атайын комиссия түзүлдү, Башкы прокуратурадагы ишти иликтемей болду. Анан Абдылдаевдин жакын туугандары анын өз өмүрүн кыйган деген маалыматка баягы ишенбестигин айтып жатышат да. Кыйноолорго кабылып, өз өмүрүнө кыйууга алып келген баягы жагдайларга туш болгон деген пикирлерге кандай карайсыз? Ошого жеткиличтүү. Биринчиден Арстанбек Абдылдаевка 313 кылмыш жаза кодексинин беренеси коюлду. 313 беренеде мындай жазылат. Расалык, улуттук, диний жана аймактык аралык кастыкты козготкандыгы үчүн деген бир күнөө коюлуп атат да. Бул статья берене менен укук коргоочу катары айтарым, юрист катары, акыйкатчы болгон адам катары айтам, бул өтө оор эмес статья да. Бул боюнча мыйзам боюнча категорически запрещается, орусча айтканда бул эч качан жол берилбейт камаганга. Үйүндө гана баягы үй түрмө кылып камап, эки жака чыкпаганын колунан кагаз алып, анан тергөөгө барып кайра үйүнө келип ошентип гана туруш керек. Бул жеңил эмелердин статьялардын оор эмес статьялардын бири да. Муну үчүн камаган адам тем более жашаган жери белгилүү, үй бүлөсү бар, качып кетпейт, жаш бала эмес, көчөдө жүргөн хулиган эмес, туруктуу адам, Кыргызстанга белгилүү инсан, 3 жолу президентке койгон адам кандидат болуп. Анан ошон үчүн мындай адамды жаткырып койгон өзү аябай чоң ката болгон. Мамлекет тарабынан, ошо тергөө органдары тарабынан, следственный прокурор тарабынан, следственный судья тарабынан бул өтө чоң одоно ката да. Ошон үчүн тергөөчү дагы, анан тергөөчү судья дагы толугу менен, мына азыр эми комиссия түзүлүп атат, толугу менен жазасын алыш керек өкөт. Мына адам өлүп калды, жок, үй бүлөсү калды. А булар болсо азыр тайраңдап парктарда, ар кайсы сауналарда чыргап жүрүшөт да.
жана тергөөчүлөр соттор. Ошол үчүн булар сөзсүз түрдө мына жана башында айтпадымбы? Азыр мына ушул убакка чейин 5-чи адам өлдү. Ошол эле Казакбаевди айтканда, Асанбаевди айтканда, баарын айтканда 5-чи адам болду. Мына ошол 5-чи адамда ага чейин дагы 10 адам өлгөн экен мисалы. Андан тышкары мына акыркы 20-30 жылда айтсак канчалаган адамдар каза болду? А бир судья жооп бердиби? Бир тергөөчү жооп бердиби бул боюнча? Ошон бадамышта эч кимиси жазаланбайт да. Ошон үчүн эч ким жазалбагандыктан алар жүрө беришет. Анткени алар мыйзамда аткарбайт, команданы жогору жактан берген команданы аткарат. Алар спокойный, анткени алар аткарган жазаган иш үчүн эч кандай жазаланбасын билет да. Андан тышкары конституциянын 56-чы беренесинде кундуз мамлекет жарандардын укуктарын жана эркиндиктерин конституция жана мыйзамда көрсөтүлгөн тартипте көрсөтүлгөн тартипте бекитилген тартипте камсызбат деп жазылат. 56-чы беренеде мамлекет Арыстанбек Алаев Кыргызстандын жараны, жөнөкөй эле жараны эмес, ал кандайдыр бир деңгээлде бир адамдын наң сезимин өстүрөм деп аракет кылган бир патриот инсандардын бири, кемчиликтери толтура. Бирок анын укуктарын камсыз кылган жок, камсыз кылбастан кайра тескерисинче алып барып баягы жабык жайга отургузуп койду. Мына ушул азыр ал асылып өлөбү, же болбосо бычак сайып өлөбү, же эмне өлөбү башка маселе. Эң негизги ошол жабык жайдын ичинде, түрмөнүн ичинде өлүп атат. Мына ушул түрмөнүн ичине алып киргенден кийин түрмөнүн ичинде адамдарды кандай алып жүрүш керек, кандай сакташ керек, кандай кайтарыш керек, кандай тартипте эмес керек, ал бүт мамлекет жооп берет. Ошон үчүн бул жерде мамлекет толугу менен ошо Арстан Алайдын эмесине жооп бериш керек. Негизи мен Арстан Алайды өзү жакшы көрбөйм. Өзүм мен кудаймын, мен өлбөйм. Анан мен деген бүт ушул бардыгын, дүйнөнүн баарын башкарам, согуштардын баары менин аркам менен келип атат деп деген адам бул өзү мындай психикалык жактан нормальный деп айтууга болбойт. Раматылык өтүп кетти. Ошон үчүн биз да коомчулукта күнөөлүүбүз да. Жакындары, туугандары, жердештери, билгендери бул адамды кайрылып, тиешелүү баягы мамлекеттик мекемелерге кайрылып дарылатуу боюнча маселени коюшубуз керек эле. Аны да койгон жокпуз. Тиешелүү корутунду чыккан жок, кайдыгер болуп койдук. Кудай десе кудай деп жүрө беришти. Мына акыры эмне болду? Ушуга алып келди да. Анан эң жаман жери мына врачтар балды психотикалык жанагы анан галлюцинация деп койду. Психотикалык мындай эме болгон отстранение бар деди. Анан андай болгондон кийин да андай болгондон кийин анда алар чечим чыгарбады. Буну баардык жактан изилдеш керек. Бүт врачтар баардык жактан психологдор баардык жактан изилдеш керек деп дегенден чечим чыгарганда буну 31-чи колонияга эмес кайра психологический республикалык неврологиялык диспансерге жибериш керек да. Ошол жактан жаткырып анан ошол жактан изилдетиш керек болчу. А муну 31-чи колонияга жибергендин өзү туура эмес. Эмнеге? Анткени өзүңүз билесиз, мен баягы акыйкатчы болуп турганда 2009 жылы Исмаил Кочкаров деген болгон, сиз да билип калсаңыз керек. Ошол Карачай ассоциациянын президенти болду. Бакиевдер турганда Бакиевдер ошол куугунтуктап анын ресторанын тартып алам дегенде бербей койгон экен. Анан Жаныш Бакиев аны каматып анан соттотуп соттото электе аны колонияга кетиребиз деп калды. Анан мен барып эскертип келдим начальницага, муну кетирип өлтүрүп коет деп. Мен кетерим менен түнү менен колонияга алып келип эртеси бычактап салышты, өлтүрүп салышты. Колонияга кетирет деген сөз бул өлтүрөт деген сөз да. Тем более мыйзам негизинде колонияга соттун акыркы чечими чыкмайынча колонияга кетпеш керек. Бул өзү туура эмес да. Тем более мына ошол 28-инде эмесинде 28 эмеге алып бармак экен тиги эмеге тиги городской сотко алып бармак экен. Аяка алып барбай тиги эмеге колонияга чечим чыга элек алып кетип калыптыр. Соттун чечими чыга элек уже колонияга тең менен алып кетиптир. Бунун өзү бул башаламандык болот да. Мыйзамсыздык жана желектелген сыяктуу кандай башаламандык болсо бул жерде да толугу менен башаламандык болуп атат да. Ошон үчүн бирөөнүн эмесине эметкен болбойт да. Андан тышкары мына конституциянын 34-чү статьясы бар. 34-чү статья ар бир адам динди мына мен конституциянын авторлорунун биримин. Мына конституциянын 20-чү статьядан 65-чү статьяга чейин бул адам укугу боюнча жана укугу жана эркиндиктер боюнча главанын авторлорунун бири менмин. Анан ушунда 34-чү статья жазылып турат да. Дини ар бир адам дин тутуу укугуна ээ. Динди тутканга укуксо болот, тутпай койсо болот, башка динден башка динге өтсө болот. Анан бул эми теңирчилик деген динди тутат экен. Теңири аз ошо менен жүрүп атат, өзүнүн идеясын таратып атат. Бул эми конституциянын укугу да. Андан тышкары бул өзүнүн пикирин эркин билдирип атат. Президентти сындаган экен, мурдагы Сооронбай Жээнбековду катуу сындап жүрчү. Анан азыр Садыр Жапаровду дагы баягы дебат учурунда 2-3 жолу катуу сындады. Анан эми азыр муну камалып калгандан кийин президент деген эмне? Президент мына 66-чы статья бар бизде. 66-чы статьянын негизинде президент деген бул
бардык эмелердин кепили болуп чыгат. Адамдын жана жаранын укуктарынын кепили болуп эсептелет президент. Ошон үчүн бул кой бул президент 3 жолу президентке койсо, белгилүү адам болсо, андан бул камалып калса саясий куугунтук деп эсептелет деп мага сөз тийбесин деп президент атайын чыгып сотторо прокуратура чыгып муну бошотуп алса болмок го, үй түрмө кылып койсо болмок. Президент ага барган жок, кайдыгер болуп койду тилекке каршы. Мына азыр президентке сөз тийип атат. Мен муну президент сындай деген жокмун. Просто президенттикке баардык жаманаттын баары президентке келип атат. Анткени бул дагы ошол эле Садыр Жапаров мен президент болом деген адамдардын бири. Кыйын мындай. Катталды, 50 000 кол топтоду, баардык чилден өттү, мисалы көбүбүз каттала албай калды. Бул катталды да 3 жолу катталды. Мына оңой жигит эмес экен да. Бул өзүнүн идеясын таратты. Мына 32-нчи статьяда жазылып турат, ар бир өзүнүн пикирин эркин билдирген акысы бар дейт. Ал эркин пикирин эркин билдирди, жана баракчыларын таратты, сот тармактарын сүйлөдү. Мунун да укугу да. Ошон үчүн мына ушинтип өзүн эркин билдирген адамдарды дагы анан алып барып эле камап куугунтук кылган туура эмес да. Значит мен ойлойм муну кастык үчүн эмес, жанагы статья үчүн эмес, 3 сонун үчүн эмес. Бул просто азыркы бийликти ачык сындагандыгы үчүн алып барып камалып атат. Бул өзү жакшы эмес. Бул куугунтук кандайдыр бир деңгээлде куугунтук деп айтса болот. Бул жакшы эмес. Мен айттым, мындай кылбагыл. Тем более бул киши өтө авторитеттүү айтканга болбойт. Кээси күлөт. Жазган жана эме тиги кыш болбойт деген зима не будет деген сөздөр боюнча, кудаймын деген сөздөр боюнча кээси жаш балдар да күлөт. Ошон үчүн бул адамдар менен бир жалпы эл колдоп аткан жок, аябай коркунуч келтирген жок. Президент элдин баарын артта эс биле турган инсан деп айтууга болбойт. Анан булар менен эмне кармашат? Булардын деңгээлине эмнеге түшөт? Мына азыр НПОлорду камады, мына ошол эле кумтө кемпирабат боюнча 30дан ашуун киши камалып, 30га чукул адам камалып жатат ушул убакка чейин. НПОшниктер, башкалар укук коргоочулар алар эмне элди көтөрүп атабы? Же мына алардын артынан миңдеген адамды ээрчип атабы? Ээрчиген жок да мисалы. Мына 1 жылдан ашуун жатат кайсы пикет митинг болду же? Алардын чыгарып койгула деп мисалы. Эми алар менен эмне кылып кармашат мисалы? Ошолордун баардыгын өзүнө эмне кыла эрегишкенен эрегилет дейт. Мен канча чогулуштардын баарын өткөрдүм угуңуз, мына өзүңүз көрүп атасыз. Конгресс өткөрдүк, чогулуштарды өткөрдүк, коомчулуктун жыйналыштарын өткөрдүк, чыгарып койгула деп. Мына ушул убакка чейин чыгарган жок. Мына ушундай эле да, ушул иш менен займ этелиби, башка иштер толтурат да. Канчалаган социалдык маселелер жатат. Канча мына азык түлүктүн баары кымбаттап атат. Дүйнөдө геополитикалык канча проблемалар жатат. Дүйнөдө канча чечилбей аткан маселелер бар. Ошону жазашыбыз керекпи же ушулар менен эмет жүрүшүбүз керек мисалы? Мына Турсунбек ага, сиз айтып өттүңүз жана ушул Абдылдаевдин өлүмү бул биринчи эмес деп же ошо өзүңүз айткандай эле жана саясаттануучу Марат Казакбаевдин өлүмү, Айыл банктын төрагасынын мурдагы орун басары Бакыт Асанбаев жана криминалдык авторитет ошол эле Чыңгыз Жумагулов, Чыңгызды кайман аты менен өлүмү дагы баягы суроо жаратып келет. Анан убактылуу абакта кармалган адамдардын өмүрүнүн коопсуздугун камсыздалышына баягы мамлекет кепилдик бериши керек да ошол жака камап аткандан кийинчи. Демек кепилдик эч ким бере албай атат. Сиз айттыңыз жана следственный судья тергөөчүлөр дагы жоопко тартылышы керек деп, ал эми ушул абактын ошол ГСИндин жетекчилигинин да жоопкерчилиги каралыш керекпи? Эмирдиевдин жоопкерчилиги. Анан сезон начальнигинин башчысы каралыш керек, 31-чи колониянын жетекчилигинин башчысы каралыш керек, алар кызматтан алыныш керек, иш козголуп түрмөгө отуруш керек Абдылдаевдин ордуна. Шундай кылыш керек. Ал болбосо болбойт. Мына буга чейин каралган жок. Анткени команда беришти, ошону аткарышты. Жана сотто алар деле соттордо да. Тергөөчүлөр да команданы бир аткарып койду болду. Биринчиси айтыпчы, кийин айтып чыгат да. Мен команда бердим деп айтып чыгат. Ошон үчүн бул жерде ушундай бизде бул коррупция да, саясий коррупция. Бул жакшы калып келбейт. Бул деген орто непотизм, туугандык ба, жердештик ба, эме бийликтин тапшырмасын аткаргандык. Бул түбү жакшы калып келбейт да. Мына ушундай үчүн биз оңолуп кеткен жокпуз да. Бул жакшы алып келген жок да. Ошон үчүн жана түзүлгөн жана юстиция министрлиги тарабынан комиссия түзүлдү деп койсо, азыр уже азыртадан ал комиссияга ишенүүгө болбойт. Мына буга чейин да комиссия түштү. Ошол эле жана кимдин өлүмү боюнча Марат Казакбаевдин Асанбаевдин өлүмү, мына жана Эдил Байсалов деген вице премьер жүрдү. Аягында айтты, ошол эле өзү күнөөлүү экен Марат Казакбаев. Асанбаев өзү күнөөлүү экен Бакыт Асанбаев деп чечим чыгарды. Азыр деле ошондой чечим чыгат алдын ала айтып. Уже потому что ошол эле өзү күнөөлүү, тем более азыртадан даярдап атат коомдук пикирди жанагы жана шлангын алып, анан сүлгүн алып, анан тиги чайник немесине. Азыртан уже жана видеону көрсөтүп атат. Аягында азыр айтат, бир айдан кийин айтат, комиссия чечим чыгарды, болду өзү күнөөлүү экен, өзү асылып калтыр дейт. Алдын ала белгилүү. Азыр мына генеральный прокуратурада комиссия түштү. Эми ал генеральный прокуратура эми Курманкул Токторович ишеним чоң. Ал киши баягы таза адам деп ойлойм, эми принципиалдуу көз карашы бар. Эми ошондон бир үмүт бар да, ошол киши бирдеме чыгарабы деген үмүт бар. Бирок ал деле баягы эгер жогору жакта команда болуп калса, ал деле чыга албай калышы мүмкүн тилекке каршы.
Бирок эгер бир катуу жазаласа ал надзордо орган катары, анда жакшы болот мен ойлойм. Сөзсүз түрдө бир эме болот да. Бирок мен айтайын, бир эле жактуу бийлик мен оппозиция эмесмин, бул өзүңүз билесиз. Же болбосо мен бийликти мактап жүргөн адамдардын катарында эмесмин, же оппозиция каралайын дегем. Азыркы бийлик мына социалдык маселени чечип атат, жолдорду оңдоп атат, кача Манаска искусствого көңүл бөлүп атат, көптөгөн маселелерди чечип атат, мына көп эле маселе чечип атат, мына мектептер курулуп атат, башкалар курулат, пенсия пособие көп иштер жасалып атат. Аны бир жактуу эле айтпашыбыз керек, көп иштер. Бирок ушул иштердин баардыгы жазылган мурдагы президенттер чечпеген көп маселе чечилет. Бирок ошонун баардыгы мына ушундай иштер менен мына ушул жууп салып атпайбы? Мына мен баягы тууган күйдүрүп айтат дейт, мен буларды оппозиция эмесмин, колдоп келгенмин, өзүңүз билесиз, конституциясында колдогом, силерге жаман көрүнгөмүн, тияка жаман көрүнгөмүн. Мына конституциянын авторлорунун бири мен ветип албасты орнотуп бердик. Мына президенттин азыр ушундай абалга келгенине биринчилерден болуп президент айтты. Мен күнөөлүү эмесмин, бул конституциялык кеңештин мүчөлөрү күнөөлүү дейт. Бири ошолор жооп берет. Мына биз жооп берип атышыбыз керек. Ошон үчүн мен конституциялык кеңештин мүчөсү катары конституциянын бузулгандарын айтпасам болбойт. Президент анткени бизди күнөөлөп атпайбы? Силер жооп бересиңер, биринчи жооп. Мына мен ошон үчүн айтып атам, жок, конституцияны бузулуп атат. Муну биз бузган жокпуз. Биз иштеп бергенбиз, бирок азыр бийлик органдары бузуп атат деп биз айтып атабыз. Анан эми кандай болот мен билбейм. Бирок бир эле жакты жамандай бербейсиз, жакшы жактар көп. Бирок ушундай жаман иштер менен туу маселеси боюнча майда чүйдө ийлигишип, мына Арстан Алайдын иши боюнча, башкалар боюнча аягына мурдагы эле баягы мите курттар мурдагы эле баягы президент алмашты, премьер алмашты, спикер алмашты, министрлер алмашты. Баардыгы татыктуу. Кудайга шүгүр, жакшы иштеп атышат. А бирок баягы ортодогулар кундуз. Баягы эле прокурорлор ортодогу изменен баягы эле бойдон Акаевдин тушундагылардын баардыгы эле ошол алты президент тушунда иштеп атат. Ошол эле ак үйдө 30 жыл бою отурган юрист дагы эле отурат. Ошол мына жанагы эт болор жөнүндө закон барда ошол юрист заслуженный алып алды, уже бүт чечип атат. Акаевдин тушунда келе жаткан юрист ошол жакта эле отурат. Акаевдин тушунда келе жаткандын баары эле ошол жакта азыр отурушат. Мына ошолордун баары, анан ортодо прокуратура, МВД иштегендердин баардыгы эле баягы ичип жегендин баары отурушат. Алардын баары кеткен жок, эч реформа жок. Алар митте курттар, алар келе берет, кете берет, баарын обслуживать этип көнүп калган. Ошолордун баарын тазаламайынча Саакашвили сыяктуу мисалы. Саакашвили эмне үчүн реформа кылды? Анткени алар бүт изменен тазалайт. Ортосундагы ылдыйкын бүт таптаза кылды. Андайга булардын саясий эркинчилиги жетпей атат. Эгер чыныгы реформа кыла турган болсо, анда баарын тазалаш керек. Мына ошондо иш болот. Азыр барып жатат. Ошол эле ажыминип кубанды мына жанагы ак ниетин бир 3 жыл отуруп чыкты мына. Жөн эле отуруп чыкты. Эми азыр бир туугандары менен камайып иштеп атат, сот болуп атат. Мен канча президентке чейин айттым, башкага чейин айтпай. Ал ак ниет деп дүйнө боюнча ушунчалык чоң компания түзгөн. Мына олимпиадан түз алып көрсөтүп атабыз, туура. Эми аны кууп чыкты, аны ээлеп алышып, мына азыр акчасын жеп жүргөп атышат. Жакшыбы? Эми ушул анда кайсы реформа болуп атат? Мына Атамбаев сындадык, Акаев сындады, Атамбаев сындадык, башканы сындадык, Сооронбайды сындап атышат. Азыр келди. Эми алардан улучшы болсун анда. Алар кетирген катасын кетирбесин да. Ал аны кугунтуптар деди. Атамбаевдин да көп кемчилиги бар. Сокендин да кемчилиги болушу мүмкүн. Бирок деген алардын кемчилигин кайталабасын анда. Аны ошондо айтса болот. Кайталанып атпайбы? Ошол эле убакта болгон кугунтук дагы эле уланып атат. Еще хуже уланып атат. Ушундай. Мына сиз өзүңүздүн баракчаңызда президент Садыр Жапаровго кайрылдыңыз. Сөзүңүздө жана кемпироват боюнча абакта жаткандардын укугу тепселенип жаткандыгын белгилеп жатасыз. Анан сизге дагы чабуулдар болуп атканын, каралоо болуп атканын айтып атасыз. Ошого кененирээк токтоло кетсеңиз. Эми мен биринчиден кундуз жакшы суроо бердиңиз, рахмат. Биринчиден кемпироватта камалгандар боюнча менин пикиримди ачык айтып келатам. Кемпироват боюнча камалган, сурак берип жаткан, камалып жаткан, үй түрмөдө жаткандардын баардыгы эч кимисинин күнөөсү жок. Эч кимисин кенеге күнөөсү? Алар пикирин эркин билдирүүгө 32 статья конституция жол берет, 34 статья жол берет, 66 статья жол, 56 статья жол берет, бүт баардыгы жол берет. Потому что биз демократиялык мамлекетпиз, укуктук мамлекет, ар ким өзүнүн пикирин эркин билдирүүгө акы бар. Алар кемпироват, мисалы Ташиев менен Садыр Жапаров кемпироватты берип атат, туура деди, тигилер туура эмес деди. Бул ар түрдүү пикир, ар ким пикирин айтты, болду. Анан ошон үчүн камап салыш, анан 1 жылдан ашуун аларды камап, анан сотто, анан ким бойло жалгыз сот өткөрүүнүн өзү туура эмес. Мен ойлойм, бул туура эмес. Мен колдоп келгем, азыркы президентти колдой берем. Мен президент алмашканын каалабайм. Улам улам революция кылып 1000 адам чыгып эле улам бир президент кетип толкундоо болгонун каалабайм. Мен иштесин азыр, анан кийин досу келсин, анан өзү болсо кайра сайлансын, мыйзам деген иштесин. Бирок деген мыйзамды сактап иштесин да, эч кандай мындай башка мамандыкка барбасын, укук талаадан чыгып кетпесин. Мындай мыйзамдарды сактап иштесин. Мен аны тилдейм да, оюм жок, жаман оюм жок.
Бирок мыйзамды сактасын, адамдарды камабасын. Анан эме? Темперамент кеткенден кийин, кеткенден кийин. Эриңизди мерилеп деп булар чыгарып коюш керек. Азыр чыгарып койбой берет. Бул эч туура эмес деп ойлойм. Ошончо мен бул маселе анан чыгары азыр мына тиги эме боюнча ошол бир баракча жазган экен. Бир ошол жанагы блогер сүрөт, ошо бийлик жактап жүргөн. Азимбек Бекназаровдун сүрөтүн чаптаптыр, анан тиги Равшандын сүрөтүн чаптаны мен ортого коюп, ошо адам укугун жамынган амал постор деп эме кылып анан чыгарып атат да. Эми кичине Кудайды карасы болбойбу? Мен адам укугун жамынган амал постор эмесмин да, мен өмүр бою өмүрүмдү сайып койгон укук коргоочумун. Өмүр бою эми менде деле толгон кемчиликтер бар, кем жаңылам, жазам. Бирок мен ушул менен жашоомду өткөрүп келатам да. Браво. Анан мен оппозиция эмесмин да. Азимбек Бекназаров, Равшан Жээнбековдор алар ачык сындап келатат. Аларга укугу бар сынданган. Бирок мен ачык сындаган жокмун. Мен наоборот кайра президентти көп жагынан колдоп, пикиримди айтып келген адамдардын катарындамын да. Анан мен ошолорго кошуп эптеп баарыбызды бириктирип жаманат кылганга аракет кылам. Анан мен айттым бүгүн ага келип. Так нельзя дедим. Мындай кылбагыла, Кудайды карагыла. Ушундай дейми, бул жакшы калып келбейт. Биз душман тутпашыбыз керек. Биз мамлекетти бириктиришибиз керек. Мына өзүңүз деле жүрдүңүз канча башынан бери тарбиялуу кыздардын бирисиз айлана. Мен аябай сыйлайм сизди. Өзүңүз президент Атамбаевди мурдагыдай бир колдоп жүрдүңүз, ал өзүңүздүн укугуңуз. Мисалы мен колдой коём. Сиз колдодуңуз. Но это ваша авторитетная позиция. Эч ким аны күнөөлөбөш керек. Ким кимди колдойт? Пожалуйста, колдосун. Азыр колдогон мурда биздин арабызда демократ болуп жүргөндөр, биздин арабызда баягы НПО-до жүргөндөрдүн журналисттерин бар, азыр ак үйгө кирип алды, азыр бүт каршы иштеп атышат. Мына пресс-службасы баштап. Бул эмне деген? Ошо биздин арабызда эле жүргөн жигит эмес беле. Бир тияка кетип, бияка кетип. Бул эмне деген? Эми азыр ак үйгө кирип эле баардык мына ошол эле ата мекендин катарында жүргөндөр азыр жүрүшөт, азыр уже өзгөрүп кетишти баардык. Бийликке баргандан кийин эле уже өзгөрүшөт. А биз мына 60'тан ашып эле өзгөрбөй эле жүрөбүз. Баягы эле адам укугу пикиринде жүрөбүз, өлүп кеткен жокпуз. Эми ушул жаштарга биз ишеним кылсак, анан жаштардын баардыгы эле бийликке барса эле анан бүт баарын камчы чаап эле кайра бүт баарын эле жокко чыгарып, анан өзүнүн позициясынан тайып, анан кайра бийликке кошомат кылып кеткен кандай болот? Бул туура эмес айлана. Ошон үчүн жаштарга кайрылам. Азыр Садыр Жапаровдун айланасында иштеп аткан, мурда НПО-до жүргөн, журналист болуп жүргөн, независимый журналист болуп калган азаматтарга кайрылам. Азыр ак үйдө иштеп аткандар. Көзүңөрдү май баспасын, уят болот. Азыр бул бийлик дагы 5 жыл турат деп айткан эч ким жок. Бирок турсун, көп жыл иштесин, мен ошону каалайм. Срогун аткасын. Бирок силер тең элдин арасында жооп бересиңер. Мына мен Эдил Байсаловду өткөндө сындадым, айттым. Мындай кылган болбойт эле анан. Токтот. Улан эле чогулуш өткөрүпсө эле тияктар өрттөнүп кетет, тияк суу агып кетет, тияк жаап салат. Эмне кылганыңар? Деп мына ачык айтып атам мен бул. Ошон үчүн мындай токтотуш керек. Ал үйгө барганда эле дракон болуп түшөт, барып дракон болуп чыгып атышат. Бул жакшылык алып келбейт. Ошон үчүн мына силердин Next болобу, башка бул каналдар ар өз пикирин айтып туруш керек. Оппозиция болбосо да ойлоп табыш керек дейм. Оппозиция болбосо болбойт. Тууган мына бүгүн азыр ак үйгө келип айттым. Тууган күйдүрүп айтат, мен сизге жаман эмесмин, бирок туура эмес ишиңер айта ал да. Айтпасак болбойт да. А мен баарыңарды эле мактай бергенде болот. Баарын мактабаш керек, баарын жамандабаш керек. Болгон ортодо позиция да бар. Агын мактай, карасын кара дейм. Все, менин позициям ошол болуңуз. Да, туура. Ага эми менин акыркы суроом болсун, ошо сиз баягы мурдагы акыйкатчы катары өмүр бою мына укук коргоо тармагын элдин укугун коргоп келген адам катары азыр Кыргызстанда адам укугу коркунучта десек болобу? Жаңылышпайсызбы? Тепселенип жатат, укуктары корголбой жатат десек. Жок, адам укугу коркунучта деп айтканым ичине таясыраак болот. Биз 30 жылдан ашуун убакыттан бери борбордук Кыргызстан борбордук Азия адам укуктары боюнча конгрессине адам укугу боюнча демократиянын аралчасы деген ат коюлган. Аралча болуп келгенбиз. Ушул борбордук Азия мамлекети ичинде Европадай болуп ушул бүткүл баардык кошуна мамлекетке караганда адам укугу баардык жагынан бийик болчу. Сөз эркиндиги, адам укугу, демократиянын өнүктүрүү, плюралдуу мнений, прессалардын болгондугу, саясий партиялардын болгондугу, шайлоонун өтүшү. Биздики вообще Өзбекстан, Казакстан, Түркмөнстанга караганда вообще эле баягы небо земля да, ушундай болчу да. Анан мына азыр бир жыл иштеди, азыркы бир жыл иштеди, 2020-2021, бир жыл бир жарым жакшы иштеди, анан 22'ден баштап уже булар көчкүнөн кетишти. Мына азыр толугу менен авторитарный режимге баратышат. Авторитардык режимге баратышат. Азыр буга биздин 30 жыл бою курган демократиянын баарын азыр четке кагып, демократия болбойт экен. Сөз айткан токтотолу, экономиканы көтөрөлү, эч ким саясат менен шугулданбасын, токтоткула, только экономика менен. Бул туура эмес. Саясат өнүккөсө, адам укугу корголбосо,
Demokratiya bolbosa эч качан экономика өнүккөйт айлана. Бул дүйнөлүк практика, бул чоң жаңылыш. Ошол үчүн булардын саясатына туура эмес да. Ошол үчүн мындай жолго барбасын. Ошол үчүн биз азыр ошон үчүн азыр бул мына кыскара бир жылдан ашуун убакыттан бери адам укугу сөз эркиндиги боюнча аябай катуу артка кетти. Азыр биз эл аралык уюмдардын эмеси боюнча 50 баскыч кылды ичип кеттик. Биздин эмгегибиз кайда кетет? Өмүр бою мына 60 ашып 30 жылдан ашуун адам укугу сөз эркиндиги деп канча адамдар көз жашын төктү, канча адамдар камалды, сабалды, канча сөйлөдү, демократияны курдук да, канча президенттерди куулдук, кайра келди, канча бийлик алмашты. Мунун баардыгы жаңылып жазып отуруп мына ушундай демократияга жетиштик. Кыргызстан десе бүт дүйнө эле бул борбордук Азиядагы Европа, бул борбордук Азияда демократиянын аралчасы деп биз жөнүндө сыймыктачы. Азыр биз Казакстан, Өзбекстан менен бир эле болуп калдык. Мына ал же артка кетти эмес. Вообще биз азыр эң төмөн түшүп кеттик. Бул жакшылыкка алып барбайт. Бул акыры бирдин эл эмне кыргыз элин коркутуп, үркүтүп же болбосо мындай эме кылып башкарууга болбойт. Кыргыз элин туура түшүндүрүп, ишендирип гана башкарууга болот. Кыргыз элин коркутууга болбойт. Кыргыздарды айрыкча, кыргызстандыктарды айрыкча кыргыздарды башкарууга мынтип башка коркутуп үркүтүүгө болбойт. А булар мына ошол эле коркутуп үркүтөм деген мына Атамбаевдер эмне болду? Мына кечирип коюңуз. Ошол эле Бакиевдер эмне болду? Бирөө тиякта жүрөт, бирөө соттолуп азыр дарыланып жүрөт. Мен өзүмдүн пикирим билдирем ачык. Ошон үчүн мен ойлойм, булар мурдагы президенттер дагы көп жакшы иштер жасаган. Ошол эле Бакиевдин да көп жакшы жактары бар. Иштеген Атамбаевдин тем более жакшы жактары бар, кемчиликтерине карабастан. Эми булардын дагы жакшы жактары бар, иштеп аткан жакшы жактары бар. Бирок кемчиликтерин тилек жаап кетип атпайбы? Бүт баарын эметип агызып кетип атпайбы? Эми ошон үчүн мурдагылардын катасын кайталабай жакшы иштешсин да. Мен күйүп атпаймынбы? Анткени ушул жана демократияны эметип, булардын конституциясын иштеп берип, булар менен чогуу жүрүп, мактап, сактап, жакшы макалаларды жазып, Ташиев жөнүндө дагы, Садыр Жапаров жөнүндө дагы пикирим айткандардын биримин да. Мына канча граждандык коомдун өкүлдөрүнө жаман көрүнүп, ушинтип жүргөм да мен. Анан эми мен азыр кантип пикиримди айтпай кое алам? Туура эмес жолго түшүп атасыз. Сиз туура эмес жолго түшүп баратат. Айрыкча демократия, сөз эркиндиги, адам укугу, демократия жөнүндө туура эмес жолго кетти. Бул жакшы эмес. Бул жолго барбаш керек. Бул биз пока көзү саман эсеп турганда бул жолго баргызбайбыз. Кыргызстандын эли дагы буга жол бербейт. Ошон үчүн булар мурдагыдан сабак алыш керек. Рахмат ага. Мыйзамсыз иштерди токтотуш керек. Мыйзам адам укугун, сөз эркиндигин эч качан бузбаш керек. Баарына жылуу сүйлөсө жыланын ийнеси сыяктуу. Улуттук жыйын өткөрсүн, баардыгы чогулсун. Пожалуйста, баардык лидерлердин баардыгы мурдагы президенттер чогулсун, баягы эч кандай кылмыш эмесине тартылбаган тазалардын баарын чогултуп алып келип, отургузуп бүт пикирин угуп, баарын башын белтип жылуу сүйлөсө жылаан ийнен чыгат дейт. Анан башында президенттер улуттук жыйын кылып, мен канча каттар жазып атам мына. Улам ак үйгө кирип каттар жазып берип атам. Мамлекеттик катчыга берип атам, башкасына берип атам, вице премьерлерге берип атам, каттатып атам. Мына ушул 2 жылдан бери берип келе атам. Бирок ошондон жыйынтык болуш керек да. Анан мына ошонун баарын каттап атам, мунун баары коомчулукка чыгат. Айланы жөн эле эметип аткан жокмун. Потому что мен дагы эртең менен жөн адам эмесмин. Мен дагы эртең менен менден сурайт коомчулук. Эй, сен ушулардын конституциясын иштеп чыктың эле, чогуу жүрдүң эле. Эмне айткан жоксуң? Эмне чыккан жоксуң деп. А мен дагы коомчулуктун элдин алдында өзүмдүн жоомду беришим керек. Потому что менин да абийирим бар, менин өзүмдүн лицом бар, укук коргоо деген атым бар. Шундай, бирок деген бийлик өзүнүн мындай туруктуу болуш керек да. Бийлик эч кандай алмашпайбы. Улам алмашты мен каалабайм. Бирок адам укугу боюнча сөз эркиндиги мына силердикиндей каналдар болуш керек. Аларды эч ким куугунтукка албаш керек. Ошо бүгүн өтө кызыктуу, маанилүү жана маңыздуу маек бердиңиз. Ошо көрөрмандар менен угармандардын эсине дагы бир жолу сала кетсем, биздин эфирибиздин коногу мурдагы акыйкатчы, укук коргоочу Турсунбек Акын агай болду. Бүгүн ошо 2024-жыл кантип башталды, Ашмалтай чыккан бир апта деген теманын алкагында биз агай менен маек курдук. Агай, амандыкта көрүшкөнүбүзгө кубанычтабыз. Убакытыңызды бөлүп келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсем, Арча медиа кайрадан баягы күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыгып сиздер менен баарлаша бермекчи. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар, ишиңизге ийгилик агай. Рахмат. Сизге дагы чоң рахмат. Чоңураак мурчун деп чакырып, пикирибизди угуп, жаңы жылдан кийин сразу бир маекке чакырганыңыздар үчүн рахмат. Рахмат агай.